Уважаемый генеральный прокурор, вот за последнее время мы наблюдаем такую яркую картину, да? Когда руководитель правоохранительных органов, в данном случае возьмем ГКНБ, Камчебек Ташиев за свою систему бьется, да? За каждого своего сотрудника бьется. Вплоть до того, что занимается уже буквально всеми вопросами, которые свойственны, не свойственны органам национальной безопасности. Но он эту систему сохраняет. Предыдущий мой коллега, депутат Мамытов, сказал о том, что когда рассматривали вопрос о том, чтобы забирали органов прокуратуры следствия, я не услышал ни одного вашего выступления как руководителя надзирающего органа. Почему? В чем причина? Күйлі Ахматқұловна, бұл сұрауыңызға мен мыйзам долбоорун алып келгенде да жооп бердим эле, кабинетте да жооп бердим эле, дагы деле айтайын. Тергөөнү прокуратурада тергөө жок эле. 21-жылы 5 кодексти өзгөрткөндө прокуратурага тергөөнү кайтарып алып келгенбиз. Бул 16-жылы тергөө прокуратурадан кеткен. Тергөөнү алып келип 1,5 жыл иштедик, результаттарын мен жогоруда баяндадым маалымат боюнча. Ал эми мыйзамды кабыл алган сиздер, биздин өкүл катыштуу жерде. Эгерде өлкө башы тарабынан саясат аныкталып, тергөө аскер прокуратурада калсын, өздөрү тергөө өздөрү кылгандай, туура эместе башка органдар тергесин деп макул болуп сиздерге мыйзам долбоорун жөнөтүп атса, баш прокурор катары мен мыйзам кабыл албайм, сиздер алдыңыздар. Сиздер алып бердиңиздер, ошол мыйзам боюнча иштеп атабыз. Бүгүн аскер прокуратурасында 24 тергөөчү бар. Өзүңүз билесиз, прокурордун укугу бар. Эгерде тиешелүү органдарга ишеним болбосо, прокуратура группа түзүп тергеп атабыз. Аскер прокуратурасы тергеп атат, кемчиликтерди жоюп кетсе болот. Ал эми конституцияга шайкеш келүү, келбөө, кабыл алуу бул сиздердин укугуңуздар. Кабыл алып бердиңиздер, биз аткарылышын көзөмөлдөп иштеп атабыз. Рахмат. Курманкул, доктор Алиевич, я все время от вас жду четкого, прокурорского, сухого ответа. Вы все время уходите, от вас еще не ушло вот этот вот депутатский мандат, да? Я четко спросила ваше личное выступление как позицию, как личную позицию именно генерального прокурора. Я вашу позицию не слышала. Вы не приходили, не поддерживали свой законопроект. Я о чем говорю, что вопрос именно вас стоит. У меня такой вопрос еще. Скажите, пожалуйста, что с уголовным делом в отношении вашего сотрудника Абдурасулова Рустама? Это связано с 700 тысяч долларов США. Я еще не договорила, не перебивайте, пожалуйста. Что сделано, какие результаты? После того, когда... Подождите. Когда я ждала, не буду скрывать, после такого вопиющего позорного факта для органов прокуратуры, я ждала череду громких отставок руководителей. А все руководители пошли на повышение. Это как объяснить? Күйлі Ахматқұловна, бірінші сұрауыңызға жооп берейін. Баш прокурор катары жооп берди. Мен сиздин ишке эмнени каалап атсаңыз айтышым керек бу баш прокурор катары. Мен сизге мыйзамды айтып атам. Мыйзам боюнча сиздер кабыл алдыңыздар, биз иштеп атабыз. Тергөөнү сиздер алдыңыздар, биз иштеп атабыз. Ал эми Абдурасулов боюнча бул прокуратуранын ар кимде ар кандай ой да биздин системага кандайдыр бир көө жабылды. Бирок аны биз өзүбүз ачып чыктык. Өзүбүздүн кызматкер экенине карабай, эң жакшы, эң татыктуу, эң профессионал тергөөчү болчу. А бирок адам экен, азгырылып кылмыш жасады, биз камап бүгүнкү күнгө чейин ал иши бүтө элек, мына жакында гана подпискага чыкты. Биз дагы ал эмне себептен кылдың деп жасап атабыз. Бирок ал менчик ошол ишканадан тергөөгө кат келди, рахматын айтып. Анткени 24 миллион долларын ордуна коюп бердик. Бардыгын өндүрүп бердик. Акыркы убакта бул кызматкерден кемчилдик кетти, ал боюнча жооп берип отурат, жооп берет. Бул менче прокуратуранын бир жагы да прокуратура кызматкери ушундай иш жасады. Экинчи прокуратура өзү таап чыгып, камап, жарыялап, акчаны өндүрүп койду ошол убакта. Таяктын эки жагы бар да, ал кызматкер жазасын алат. У меня был вопрос. Я еще раз говорю, я ждала череду громких отставок со стороны руководителей, которые тоже проморгали. Это, понимаете, это же не $1, не 10 и не 1000. 700 тысяч.
Я ждала, говорю, громких отставок от руководства органов прокуратуры, а руководство пошло на повышение. Это как? Следующий у меня вопрос. Жооп берип коеюн. Жетекчиси, тергөө башкармачылыгынын башчысы ошол убакта ушул кылмыш менен өндүрүү үчүн Дубай мамлекетинде 15 миллион өндүрүп келди, жабырлануучуларым бирге. Ошол жакта кеткенде окуя жасалган, келгенден аныкталды, анын эч кандай тиешеси жок, негиз жок, кылган ишине каратып, тергөөгө профессионалдууна каратып да бүгүн аскер прокурору ал өз ордунда эң татыктуу иштеп жатат. У меня вопрос. Сколько в 2023 году уволились из органов прокуратуры сотрудников? Прокуратура 10 кызматкер прокуратура органынан бошотулду. 6 кызматкерге кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылды. 501 кызматкер бул эми иш боюнча, кызматтык тартип боюнча жаза берилди. Сколько уволилось? 10 кызматкер прокуратура органдарынан бошотулду. Ну не соответствует же в действительности. На пенсию сколько ушли молодых сотрудников? Пенсияга кеткенди жалпы айтсак, менде так маалымат жок. Былтыр пенсияга мыйзамды өзгөртүү болот дегенде көбү кетти. Менимче бир так болбой калышы мүмкүн, бир 138, 140, 130 аралыгында кетти да пенсияга. Ну, по моим данным, это около 20% сотрудников. Как объяснить? Это же ценные кадры были, правильно? Почему в столь молодом возрасте сотрудники уходят на пенсию? И почему вы не бьетесь за каждого сотрудника? Ар бир сотрудник менен арыз жазып келгенде мен кээ бирлерине мүмкүнчүлүгүм жок, кабыл албасам кабыл алып кете турганын сурадым. Көпчүлүк пенсияга кеткендер былтыр мыйзам боюнча долбоорго илинген, пенсияга кетсе жанагы компенсациялар төлөнбөй калат деп. Ошонун айынан көбү пенсияга жазып кетип калды. А бирок бүгүнкү күндө кээ бир пенсияга кеткендерди зарылдыгына жараша эң таланттуу профессионалдарыбызды чакырып атабыз. Кел, иште кайра деп. Ар бир кадр мен өзүмүн көзөмөлүмдө кадрдын баары прозрачный. Татыктуу кызматкерди прокуратурадан кетип аткан өкүнүчтүү албетте, бирок ал инсан жаран өзү билет, эгерде иштебей башка жактан жумушта бизнес кылам десе биз эми аны алып кала албайт экенбиз. А кеткен кызматкерлер боюнча бирөөнүн да прокуратуранын жетекчилигине же системага дооматы жок, же бирөө кетпеген жок эч кимде. А как вот вы относитесь... Мына статистиканы алдым, 138 кызматкер прокуратурадан кетиптир. 80 пенсияга кетиптир. Өз калоолору менен 45 кызматкер, бир кызматкер башка органга которулуптур, 2 кызматкер ооруганына байланыштуу кетиптир, 4 кызматкер милдетин так аткарбаганына байланыштуу бошотулуптур, 6 кызматкер кылмыш жоопкерчилигине тартылган. А как получается, что из 900 сотрудников больше 500 привлечены к дисциплинарной ответственности? Это более 50%. Это что, качество сотрудников такое? Бул прокуратура өзүн тазалоо, анан жогорудан мен баяндамада берген, ар бир мыйзамдын аткарылыштары боюнча прокурордун кемчилдиктери боюнча билесиз тартип жаза кандай көрүлөт. Сиз ал жерде кече айтсам капа болуп атпайсызбы стажыңызда. Ички жумушту сиз жакшы түшүнөсүз да. Эгерде мыйзам бузуучулук боюнча текшерүүгө чыкса, мыйзам талабын аткарбай, кандайдыр бир чара колдонбой койсо, кемчилдик кетсе, биз тартиптик жазага беребиз. Бул иш мындан ары мыйзамдуулук күчөсүн, ачык айкын болсун деген кызматкерлердин ичара бул тартиби да жакшы түшүнөбүз. Ошондуктан биз мынаны жазып көрсөтүп атабыз. Курманкул Токтаралиевич, по поводу Кыджала болгон моего стажа, я этим горжусь, чтобы вы знали. Вы, наверное, забыли. Бесите микрофон. Курманкул Токтаралиевич, по поводу моего стажа, я еще раз говорю, и по поводу моего опыта, и по поводу моих деловых качеств, я хотела бы вам отметить, я этим горжусь. То, что я родилась в системе органов прокуратуры, и я за эту систему буду биться. И мне обидно то, что на сегодняшний день столько громких дел, и я не вижу заявлений органов прокуратуры. Столько нарушений законов, я не вижу органов прокуратуры.
Я вижу только то, что у нас работает только одна система. ГКНБ у нас работает. И я очень уважаю Камчыбек Ташиева о том, что он свою систему продвинул вперед, а надзирающий орган почему-то молчит. У нас столько нарушений. И по поводу, еще раз хотела бы сказать, по поводу моего именно стажа и по поводу того, что я выходец из органов прокуратуры, я этим горжусь. Вы, наверное, помните или не знаете, я еще хочу напомнить о том, что мой отец проработал в этой системе более 42 лет. Я на самом деле родилась в органах прокуратуры. И для меня каждый сотрудник, который там уволены, это очень много значит, чтобы взрастить профессионала, 900 человек, это, вы сами знаете, прокуроры это штучный товар, и к этому нужно относиться очень высоко поднятой головой и очень тщательно, а не позволять всем уходить и увольнять, и набирать людей, которые не профессионалы на сегодняшний день. Этот момент тоже нужно не забывать. 300 с лишним человек у нас оправданы, и они незаконно задержаны. Кто за это будет нести ответственность? Почему слабый прокурорский надзор? Органы прокуратуры – это единственный орган, который прописан в Конституции. И у вас полномочия намного шире и больше. Вы единственный надзирающий орган, и это не нужно забывать. Спасибо большое. Мне не надо. Рахмат.